Гольф клубтун түбүнөн үй алгыңар келеби? 10 сотук жери, электричество, бала бакча, ошондой эле магистраль Алматинкага мына 5 мүнөттүк жолдо, гольфтун түбүндө сатууга үй чыкты. Баардык шарттар менен, достор, баасы 250 000 доллар деп атат. Дагы сүйлөшүү жолдору болот. Огородко чыксаң эле гольф клуб, мына караңыздарчы, Кыргызстанда бир эле ушул жерде гольф клуб, мына, достор. Достор, сатылып аткан үйгө баруу үчүн Алматинка, ылдый тарабы магистраль, ар жагында Азия, ошондон эле бул совхоз Ала-Тоону көздөй оңго бурулсаңыздар, сатылып аткан үй ушу совхоз Ала-Тоодо жайгашкан, гольф клубтан өткөндөн кийин эле. Достор, сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Көчөлөр чыныгы абдан кенен экен. Ар жак тараптар тигине теректер, кошуна колоңдор дегендей. Ошондой эле электричество, суудан эч кандай көйгөй жок. Мына сырт тарабынан көрүнүшү: евро дарбаза, коро абдан кенен, полный навес менен тосулган, бир үч автоунаа кенен кирип кетет. Оң тарабында ушундай пальмалар менен кооздолгон, артезиан суусу бар коронун ичинде. Анан сол тарабын алып турган болсок, мына бул жерде да жашылдандырууга пристройка, өзүңүздөр эмнени кааласаңыздар, ошону жасасаңыздар болот, себеби 10 сотук участок бул жерде. Онун ичи да абдан сонун каралыптыр. Мына жашылча жемиштер, перец, груша, алма, ошондой эле өрүк, малина менен ушундай курчалган кооздукка. Мал сарайга өтө турган болсок, бул жерден арашан койлорун да баксаңыздар, өтө ылайыктуу, азыркы учурда замандын хити болуп отурат. Андан сырткары таза кандуу жылкылар багылат экен бул жерде. Өзүңүздөр ушу жылкылардан дагы алсаңыздар болот. Мына ушул мал бакканга өтө сапаттуу салынган сарай, үстүңкү этаж эки этаж болуп, сеновал, чөптөр киргизүү үчүн. Ошондой эле бул жерде дагы абдан кенен болгон ушундайдан үч бөлмөсү бар. Ошондой эле ушундай навес кылып, малды бош кое берүүгө. Бул жерде жылкы азыркы учурда багылып аткан учуру. Мына Кыргызстанда бир эле жолу ушул силердин огороддо болот. Мына гольф клуб бар экен, достор, гольф клуб. Огороддон өтүп эле гольф клубка кирсеңиздер болот. Эң негизгиси таза аба, тыптынч. Шаардан магистраль Алматинка, Көк Жардан бул жерге бир 6-7 мүнөттө ушул жерге жетсе болот да, үйдүн жанына. Эми гольф клуб бул жерди эң баалуу болгон жерлердин бири, достор. 13гө 12 болгон, баардык шарттар менен үй. Үйдүн ичин дагы көрсөтөлү, достор. Достор, абдан жакшы проектте салыныптыр. Түп түз эле болгон коридор жана бөлмөлөр бөлүнүп кетүү жер. Оң тарапка кире турган болсок, бул жерде кухня кенен болгон. Мына баардык мебелдер бар, пластиковый терезе, отопление кирген. Сол тарапта топка, бул электрический да, твердый да жагып жылытат. Ата энелер үчүн бөлмө сол тарапта, күн тийип турат, жакшынакай стеналар, обой эле. Достор, бул жерде бир кабинет сыяктуу бөлмө жана ошондой эле бул жерде сөзсүз түрдө конок бөлмөсү, эки терезеден турган. Мына кенен, жакшынакай, уютный болгон. Ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, детский бөлмөсү жайгашкан. Өтө турган болсок, достор, бул жерде душ, суу үйдүн ичине кирген. Түздөн түз сөзсүз түрдө өз ээлери менен байланышасыздар, ээсинин номери 505 40 80 78 номерлерине. Таза абадан, мощный жерден жакшылык каалаган досуңуз менен бөлүшүп кетиңиздер. Базар жок, Элдияр Доллар каналына катталыңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.